Октябрь айыл өкмөтүнө караштуу Жел Арык айылынын АДКсынын төрайымы Осмонова Карачач. Биздин Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнө тогуз айыл карайт. Тогуз айылга жугуштуу эмес ооруларды алдын алуу боюнча долбоордун негизинде беш айылда ичтерине коюлган электрондук тренажерлор алынган. Айылдын сыртында көчөлөргө коюлган тогуз айылга бештен тренажерлор коюлган. Бул жугуштуу эмес ооруларга байланыштуу элдин физикалык жактан активдүү, өзүнүн ден соолугун чыңдоого бул тренажерлор аябай жакшы жардам берип жатат. Айылдын эли активдүү катышууда. Алынган тренажерлор элдин керегине жарап, аябай жакшы кызмат кылууда. Биз, Кызыл Октябрь айыл аймагынын эли, ушул долбоордун жамаатына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Супиев Руслан Медетханович, Жел Арык айылынын тургунумун. Ушу тренажерлор ушу Жел Арык айылына 2019-жылы келген. Жугуштуу эмес оорулардын алдын алуу негизи проект болчу, ошол себептен келген. Аябай негизи ден соолукка пайдалуу. Спорт деген негизи эми ден соолукту поддержка кылган нерсе да. Каалоо тилектеримди эмнеден баарыңарга ушу чакырам: ушу спорт менен заниматься кылгыла, чуркагыла, тренажерлорго келгиле, занимайтесь спортом, одним словом.